Ассалому алейкум, урматтуу туугандар. Мына мен азыр депортация, выдворение болгон биздин жердештер менен жолугушуп отурабыз. Мына жалаң балдары менен, кыздары менен, жаш балдары менен ушунда биздин кыздар отурат ушул жердечи. Жалаң биздин кыргыз балдар ошо ДКВОЗ, рынокто жүргөндөр, фальшивый документ жасап, договор, регистрациялар бар жогун фальшивый жасаган. Ошон үчүн мына карасаңар, мындай жаш балдарды көрүп атасыңарбы силер? Булар камалып жатат ушул жерде азырчы, спецприемникте 17 күндөн бери. Мынандай, мына бүт ушулардын канча күн болду? 18 күн болду. 18 күндөн бери. 20 күн болмо, 21 күн болду. Мына. 21 күндөн бери жатабыз. Эми өзүңөрчү. Иштейбиз деп келгенбиз биз деле элдергечи. Монтип фальшивый документ жасап берет деп келген эмеспиз. Уктуңарбы, көрдүңөрбү? Кетип атат, 4000ден Мына. акча кетип баратат. 4000. Мына, жаш балдарды карагыла. Оңой эмес. Атайын ошол жакта ишенип барасың, фальшивый документ жасайт. Бул адамгерчиликке жатпайт вообще. Үйүң өрттөнсүн эле. Бул. Мына регистрация жасаган балдар, бетиңер барбы? Мына көрүп атасыңарбы, кыргыздын аялдары, жаш балдарды, колунда жаш балдары бар адамдар жатат спецприемдо Россияда. Эч ким кабар алган жок будан. Мына көрүп атасыңар, а кишинин сүйлөгөнүн, мына аялдын сүйлөгөнүн көрүп атасыңар, кыздардын сүйлөгөнүн. Бетиңер барбы силердин, же бетиңер менен көтүңөр бирдейби? Албайып туруп эле. Мына нахуй көрүп атасыңар, нахуй регистрация жасайбыз. Мына эмне дейт? Регистрация жасайбыз 2 жылга 6500 дейт, регистрация жасайбыз бир жылга 6000 дейт, регистрация жасайбыз 9 айга 5500 дейт, регистрация 3 ай 3500, ИНН 1000 сом, СНИЛС 1000 рубль, перевод паспорт 800 рубль. Охуей, перевод паспорт, ИННдер бекер го, нахуй, пиздец экенсиңер го силер, долбоебсуңарбы, нахуй? Эмне, силер таза эле беле кыргызды кара, наоборот беле бизде кредитке, карызга батырып эле спецприемго тыгып атасыңар го силер, өзүңөрдү өзүңөр тыгып атасыңар го беле. Бет деген барбы силерде, бля, же бетиңер менен көтүңөр бирдейби, заебал? Жиним келгенде сөгүнөт да адам дегенче, нервти көтөрөсүңөр да, карабайсыңарбы эми? Силерде бала жокпу, силерде кыз жокпу? Мондай жаш кыздар, жаш балдар жокпу силерде? Карачы жүрүшүн, кичинекей наристелерин көтөрүп жүрөт ошол жерде эжелерибиз, апаларыбыз. Бетиңер барбы силердин, заебал, долбоебдор, бля? Айтпаса адам жан чыгарасыңар, сукалар, блядь. Чыштырып койгула могу регистрация дегениңерди. Колуңардан келбегенден кийин айран чалбай эле койгула, макулбу, нахуй? Көрдүңөрбү, нахуй, же көрбөдүңөрбү моуну, нахуй? Көрүп, унчукпай телефон аркасында көтүңөр пысып отурасыңарбы, нахуй? Барып жардам бербейсиңерби? Фальшивый кылдыңарбы, значит, до конца турбайсыңар. Шым кийип жүргөндөн кийин, нахуй, шымыңар чечкиле, регистрация жасабай эле шымыңар чечип, юбка кийип алгыла, нахуй, мындай долбоеб болсоңор, нахуй. Мен баарыңарга айтам, регистрация жасаган балдар, баарыңар, нахуй, эркекче көт экенсиңер, нахуй. Мына, нахуй, итогу эмне болуп атат, нахуй? Бирдеке десе, мен жасаган эмесмин дейт. Энеңин көтү жасадыбы, нахуй, анан башка ким жасабаса, нахуй? Пидораздар, блядь, нахуй. Бир адам эмес менде, баарыңар айтам мен силерге, нахуй. Уят деген болуш керек адамда, нахуй, намыс деген болуш керек, нахуй. Мына, нахуй, жатат жаш наристелер жатат, блядь, карабайсыңбы? Спецприемго тыгып коюптур, 18 күндөн бери жатабыз дейт. Оку, көр мына видеону, ишенбесең. Адамдын жанын чыгарасыңар, нахуй, сукалар, блядь, нахуй. Көтүңөр менен бетиңер бирдей, нахуй. Кантип тамагыңардан өтүп атат ушун сизге? Ушу 5000, 6000, 6500 алган акчаңар кантип энеңизге тамагыңардан өтөт, долбоебдор, нахуй? Эшектин этин жебейсиңер ошондон көрө 6000ди алгычаң, нахуй. Бет барбы силерде, бет, нахуй, а? Ассалому алейкум, мекендештер, кандайсыздар? Иштериңиздер жакшы болуп атабы, иштеп атасыңарбы жакшы? Туугандар, бул жерде бир эле эркек балдар эмес, аял кишилер да ушинтип жасап атат. Билбейм, бул кандай адамдар жасап атат. УВД эле жүрөсүң, анан менен милицияга 5300 берип чыгасың. Биз деле берип чыктык 5300. Чалсаң, аны айтат, буну айтат, мен киргизип койгонмун дейт. Короче, өздөрүнүн эч дегенде неме кылбайт да, өздөрүн ак кылып тура берет да. Кайсы беттери чыдайт, билбейм. Же ушуга көнүп калдыкпы биз, кыргыздар, бири бирибизди бирибиз алдап, бири бирибизди бирибиз тоноп. Эң эле карасаң, Россия кыргызды кыргыз эле кордомойт да, карасаңчы. Азыр да ушу кой, ушу мейли 7000, 8000 болсо дагы, ошо өзүбүздүкүлөр жасатсын, оригинал болсун десең, эртең эле 2-3 айдан кийин чыкпай калат базадан. Ушунчалык эле, билбейм, ач көз болуп, ушунчалык эле бети жок болуп, биздикилер эмне болуп, каяка баратат, билбейм. Кичине караштыргыла, туугандар.